Саламатсызбы, ассалому алейкум, устаз. Алейкум ассалам рахматулла баракатух. Саламатчылык, сурооңуз? Азыр өзүмө келе алайын. Менин кызым бар, анан боюмда дагы бар. Кызыңыз канчада? 2ге чыгат жакында. Анан сизге чалып, күйөөлөрүм жамандап атышпайбы. Ооба. Мен дагы ошентип күйөөмдү басымтып, мындай тең алчу эмесмин да өзүмөчү. Мурдабы? Ооба, эми мындай жаштык деле эмес, тамашалап, сен мени бакпайсың, анан эмнеге ушундайсың деп эле. Аялбыз го, асыл беребиз, асыл берчүмүн. Кудайым ушундай сыноо берип койду, күнөөсү жок жерден эле камалып кетти да. Канча жылга кесилди? Кесиле элек, ошо соту боло элек, соту жылып атат, же адвокаттар жооп бербейт, же эч күнөөсү жок, устаз, уксаңыз, зээниңиз кейит. Сиз Ташиев мырзага арыз жазсаңызчы, мыйзам тарапка. Эч жооп жок алар. Сиз арыз жазып кайрылыңыз, азыр арыз кайрылат, арыздар каралып, кабылданып жатат. Сиз улуттук коопсуздукка, ГКНБга же ошол мыйзам тараптуу, эми мен билбейм да дагы кайсыл тарапка кайрылат, ошолорго арыз менен кайрылыңыз. Күйөөңүздүн күнөөсү жок болсо, иншалла, акталып чыгат. Ооба, арыз кайрылдык, канча жолу кайрылдык, болгон жок. Ага чейин ошо атабыз да камалып кеткен да, ошонун айынан бул ушу бири бирине тийиштүү болуп атат да. Анан дуба кылып коюңуздарчы деп аябай суранып. Түшүндүм, эжеке, сиздики эки суроо экен да. Мен азыр эле дуба кылам. Анан бирок сиз бүгүнкү сабакта мени сүйүнттүңүз. Эмне үчүн? Баардыгы күйөөлөрүн жамандап атат. Аял заты, күйөөңөрдү жамандабагыла, жакшы жагын көргүлө деген жан дүйнөнүн жаңырыгы чыгып атат, туурабы? Биз аялдар көп нерсени түшүнбөйт экенбиз, устаз, кыйын боло берет экенбиз. Бирок ушундай бир сыноо келгенде, ушундай тобо кылып, намазымды дагы окуп атам, эртең жума деп, кыргызчылык деп токочумду дагы жасап атам. Ушунчалык Кудайдан дубаларымды кабыл кылсаң экен деп күтүп атам. Бирок сабырымдын, ушу эмоциям мындай, ушу боюмда болгонго аябай сабырым бүтүп баратат. Адам болгондон кийин башына ар түркүн сыноо келет. Бирок сиз антип көп ыйлап сыгылсаңыз, курсактагы балаңызга зыян болот. Күйөөңүз ак болсо, ак Кудайга жагыптыр, күйөөңүз акталат. Бирок күйөөңүз акталып келгенде сиздин ден соолугуңузга залака тийип, бала төрөлбөй калбасын. Сиз өзүңүздү кармаңыз, намазыңызды калтырбаңыз. Түнкүсүн аял затынын дубасы кабыл болот, тагажут багымдатынан алдын туруп, көбүрөөк дуба кылып жалбарыңыз. Кудай Тааланын баардыгы Кудайдын кудуретинде. Адамдар кыйынсынып көп кеткендери бар бүгүнкү заманда, башка болгондору бар, унутуп калгандар бар. Жок, баардыгы Кудайдын кудуретиндебиз, туугандар, баардыгы Кудайдыкы бир эле. Кудай Таала капелетте эмес, Кудай Таала убакыт берет адамдын оңолуусуна. Ошон үчүн күйөөңүз ак болсо эле, акталып чыгат, Кудайым буюрса. Ошон үчүн сиз дуба кылыңыз, анан ден соолугуңузга жакшы карап, балаңыз менен баарлашыңыз. Балам, сен атаң жок дебе, атаң зарыл иштер менен жүрөт, жакында келет деп, балаңыз менен сүйлөшүп, илим окуп, балаңызга көп үгүт насаатты курсактан баштап айта бериңиз. Эртең күйөөңүз буюрса, ак Кудайга жагыптыр деген сөз бар да, эртең келип туруп, акталып келгенден кийин ден соолукту, мыкты бала төрөп бере ала турган эне болуңуз. Сиз кайра чыйралыңыз, сиз кайра бекемделиңиз, түшүнүктүүбү? Рахмат, эжеке, мен дуба кылам. Рахмат чоң. Сиздин күйөөңүз, иншалла, өзүңүз айткандай ак эле болгон болсо, мыйзамдын астында, Кудайдын астында дагы. Ал бүгүнкү заманда мыйзам иштеп атат, Аллага шүгүр, эл башчылары, журт башчылары толук аракетин көрүп атат. Аллага шүгүр, ушунусунан жазбасын, акталып, Кудайым буюрса, кашыгыңызга келип калсын. Ага чейин сиз ыйманыңызды дагы, ден соолук, акыл эсиңизди дагы жогорку деңгээлге көтөрүп туруңуз. Буюрса, Кудайым берекесин берсин, эжеке. Эжеке, мен айта албай аткан акыйкатты айтып атат да. Көпчүлүк учурда аял заты, эми аял заты алсыз, аял заты назик, бирок ошо сезимдердин убагын, сезимдердин артынан күйөөлөрүн, эми баардыгы эмес, арасында болуп калат, сезимдердин аркасынан күйөөсүн барктабай калат дагы, кийин өкүнүп калат. Жанагы эжекенин бирдиги түгөнүп калбадыбы, мен ушу жашабайм деп чечтим, болду деп. Муфти эмес, дүйнөнүн муфтияты келип фатва бере турган болсо да, адам өзүнүн үй бүлөсү үчүн күрөшүш керек болот. А сиз муфти адамда кемчилик жок, сиз айттыңыз, ал боору ооруп ошол кеңешти айтты. А бирок күрөш, жашоо сиз үчүн керек да. Сиз ошону боло тургандай сүрөтүн чагылдырып айтканда, муфтиятта деле ошо жаша демек сиздерге. Ошон үчүн эки баланын, бир баланын, үч баланын убалын бөөдө жерде калтырып. Болор болбос нерсе үчүн таарынышып, үй бүлөнү кече берсек, анда биздин мамлекет эртең курап калыш коркунучу бар. Ата бабалар эмне деген катаал шарттарда дагы бизге үй бүлөнү сактап келген.